Адахам Кисанбаевичке берилет. Урматтуу Бактияр мырза, ушул мыйзамды орусчадан которгонсуңар да, туура башка бир кайсы өлкөдөн алдыңар ушул мыйзамды? Бул мыйзамдын аты орусча о праве доступа к информации. Жана мен атап кеткендей, мурда бизде эки мыйзам бар болчу. Жок, ушу кайсы өлкөдөн алдыңар дейм. Мен азыр так эсимде жок болуп атат. Кайсы Эсиңизде жокпу же сиз даярдаган эмессизби? Азыр эсимде жок болуп атат. Сиз даярдадыңызбы ушул мыйзамды? Жумушчу топ даярдаган. Сиз барсызбы ошонун ичинде? Жок болчу, мен Ошентип айтыңыз. Кимдер даярдады ошондо? Жумушчу атайын түзүлгөн инвентаризация алкагында жумушчу топ даярдаган. Бул бардык эле министрликтерге тиешеси бар нерсе. Кыргызча эмес да бул мыйзамчы. Адам максатына жетет. Адам көздөгөн бир максатына жетет. Адам бир тилегине жетет. Бирок маалыматка жетпейт да. Маалыматты алат да. Туурабы? Бул кандай деп түшүнөбүз биз маалыматка жетүү? Бул кандай? Бул кыргызча эмес бул. Ал жагынан карасаң, бул жагынан карасаң деле кыргызча эмес. Бизде мыйзамдардын иштебегендиги бир уят маселе. Биз ала беребиз, мыйзамдарды керемет кылып алып коебуз дагы, бирок ал мыйзамдар иштебейт. Мыйзамдарды туура эмес жазуу бул соңку мезгилде мода болуп калды да. Сиз кандайсыз? Маалыматка жетүү укугу деген кайда? Ал маалымат кайда? Кантип барыш керек? Эмне менен барыш керек? Бул маалыматка жетүү укугу бул адам укуктарынын жалпы декларациясында. Кантип жетет маалыматка? Маалыматка мисалы официалдык органдар расмий түрдө жарыялаган ошондо жетеби? Маалыматка ошондо жетеби же пайдалануучусу? Бактияр мырза, ошондо жетеби же алабы маалымат? Алат. Ай баракелди, азамат. Ошон үчүн мыйзамдын аталышы маалымат алуу укугу жөнүндө болуш керек. Маалыматка жетпейт. Силер орусчадан гана ушунду которо салгансыңар да. Доступ значит добиться. Достать, хватать. Кыргыз баласы андай эмес. Кыргыз баласы маалыматты же жайылтат, же алат. Ошону айтам да. Расмий орган таратат маалыматты, кыргыз жараны же журналист ал маалыматты алат. Ага жетпейт. Ошондуктан биринчиден мыйзамдын долбоорун караардан башта мыйзамдын аталышын карашыбыз керек. Аталышынын өзү туура эмес. Чыңгыз мырза айткандай концепциясын карап аткандан кийин концепцияда чүлө дегенде атынан башташыбыз керек да, аты туура эмес. Ошону кийинки окууга даярдап атканда бардык жерде маалымат алуу укугу деп койсоңуз туура болот. Кандай дейсиз? Рахмат сунушуңузга. Бул маселени анализдеп карап көрөлү. Анализдештин кереги жок, бул кыргыз тили. Дагы анан дагы топ түзөсүңөр анализдөө тобу деп. Мунун кереги жок, бул кыргыздын тили ошондой, маалымат алуу укугу. Карап көрөлү бул маселени. Анан бул мыйзам өзү негизи ошол 45 беренеден турчу мыйзам эмес да. 47 беренеден жасап койдуңарбы? 47 берене, 49 берене, айлан айын 50. Бул кыскача эле. Бул кыргыз конституциясында жазылган. Ар бир жаран мыйзам маалыматты алууга жана мыйзамды таратууга укуктуу деп турат. Бүттү. Ушул мыйзам канчалык майдаланып жазылса, сотторго ошончолук ары бери калчаганга мүмкүнчүлүк берилет. Концепциясын талкуу кылып атабыз дегенден улам, мен дагы бир жолу айтам, мыйзамды дээрлик 3 эсеге азайтышыңар керек, көлөмүн. Бул жерде кереги жок сөздөр аябай каттуу кайталанган. Бир берене экинчи беренени кайталап кете берген. Маалымат ээлери дейсиздер да, ушул маалымат ээсинин милдеттери дегенде ээлери менен милдеттерин чогуу эле жазып кетсе эмне болот? Эки эле беренеден турган, эки эле сүйлөмдөн турган. Ошондуктан мен концепциясы боюнча ушундай сунушумду берем. Чыңгыз Азаматович, мыйзамдын аталышын биринчи
так аталып келсин. Экинчиси, мыйзамды 3 эсеге кыскартуу керек. Баягында кереги жок сөздөрдүн баарын алып салыш керек. Маалымат алууга кандай укук бар? Конституцияда каралган. Бул бир. Маалымат берүүгө ким укуктуу? Маалымат берген кишинин милдеттери эмне? Маалымат берип, эгер ошол купуя сыр болсо аны жарыялап жиберген кишинин укугу кандай? Такыр маалымат бербей койгон атка минердин жоопкерчилиги кандай? Бүттү ошол менен 6-7 беренеден турган мыйзам болушу керек. Бул менин жеке пикирим. Рахмат.